Ассаламу алейкум достор, мен YouTube каналыма кош келипсиздер. Мен Instagram баракчама жана ошондой эле YouTube'дагы видеолорумдун алдына комментарийлерге көптөгөн суроолор келип жатат. Германияга кантип келсе болот, кандай жолдору бар, тил билүү зарылбы жана ошондой эле кандай жумуштарда иштесе болот деген сыяктуу. Ушундай суроолордон улам ушул видеону тартууну туура көрдүм. Себеп дегенде ар бир өңөргө жазып чыгуу мен үчүн оор болуп жатат. Силерди дагы туура түшүнүү менен кабыл алат деп ойлойм. Эми негизги темага өтсөк, Германияга кантип келсе болот. Германияга келүүнүн чындыгында көптөгөн жолдору бар. Алар силер кандай максатта келгиңер келет жана ошондой эле жаш өлчөмгө бөлүп карасак туура болот. Менин YouTube'дагы Германиядагы жашоо, окуу жана жумуш жөнүндө тартылган видеолорумдун аналитикасын карап чыксам, ал жакта көпчүлүк бөлүгү 17 жаштан 27 жашка чейинки жаштар көрөт экен. Ошол себептен жаштардын мүмкүнчүлүгүн биринчи карап чыгалы. Эң биринчи жана эң оңой жолу катарында Au-pair программасын карайлы. Бул программага 18 жаштан 27 жашка чейинки улан кыздар катыша алат жана тил билүү деңгээли баштапкы A1 болушу зарыл. Бул программанын негизги максаты маданият алмашуу болуп саналат. Силер бул жака немис үй-бүлөсүнө келип, алар менен чогуу жашап, балдарына каралашып жана ошондой үй окаттарына жардам бересиңер. Бул силердин тил үйрөнүүңөргө жана Германияны көрүп саякаттооңорго эң жакшы мүмкүнчүлүк десем жаңылышпайм. Бул программа тууралуу дагы 2-3 видео тартканбыз. Ал видеолорду бул өйдө жактагы шилтеме аркылуу көрө аласыңар, же болбосо ушул видеонун ылдый жагына дагы шилтеме калтырам. Ошол шилтеме аркылуу өтүп көрө аласыңар. Ал эми экинчи жол катарында силерге F-Set жана BFT программаларын сунуштайт элем. F-Set программасын ыктыярчылык деп карасак болот. Программага катышуу шарты жашыңар 18 жаштан 27 жашка чейин болушу керек. Тил билүү деңгээлиңер A2ден жогору болушу шарт. Бул программада силер 1 жылдан 1,5 жылга чейин ар түрдүү тармактарда ыктыярчы болуп эмгектенесиңер. Мисалы медицина, айлана чөйрөнү коргоо, майып адамдарга кам көрүү, бала бакчаларда жана башка чөйрөлөрдө. Ал эми BFT программасын F-Set программасына окшош эле деп айтсам жаңылбайм. Болгон өзгөчөлүгү бул жакта жашыңар 18 жаштан баштап 40-50 жашка чейин кылсаңыздар болот. Аны так канча жашка чейинки тууралуу маалыматты биле алган жокмун. Жана ар бир 5 жыл сайын кайталап кылууга мүмкүнчүлүк бар. Мисалы 1 жыл кылып туруп 5 жылдан кийин кайрадан кайталап кылсаңар болот деген сөз да бул. Бул программалар тууралуу дагы видеолорду тартканбыз. Ал видеолорду айтып өткөндөй эле ылдый жактагы шилтемелер аркылуу кененирээк көрүп, маалыматтарды алсаңыздар болот. Үчүнчү жол бул Ausbildung. 3,5 жыл окуп, ай сайын орто эсеп менен 700 евродан 1000 евро чейинки стипендия аласыңар. Ausbildung деген бул биздин Кыргызстандагыдай техникум, орто билимдүү адистерди даярдоочу окуу. Силер кесибиңерге же окуу жайыңарга жараша 1 жума же 1 ай теория өтөсүңөр жана ошондой эле 1 жума же 1 ай практика өтөсүңөр. Ausbildungдун шарты боюнча жашыңар 18 жаштан өйдө болуш керек жана ошондой эле тил билүү деңгээлиңер B2ден жогору болуш керек. Силер каалаган, силер кыялданган кесиптин ээси болууга толук мүмкүнчүлүгүңөр бар. Мисалы аябагандай популярдуу болгон автомеханик, же болбосо ашпозчу, чачтарач, медицина жана IT тармактарында окусаңыздар болот. Окууну аяктаган соң кадимки немис жарандарында эле айлыгыңар алардык менен бирдей болот жана ошондой эле кийин өзүңөрдүн кызматыңарда көтөрүлүүгө дагы алардын кандай акысы болсо силер дагы ошондой акыга ээ болосуңар. Ausbildung тууралуу дагы видео тарткам. Ал тууралуу кененирээк ылдый жактан шилтемеден дагы толук маалымат алсаңар болот. Германияга келүүнүн 4-чү жолу көк карта, орусча айтканда голубая карта. Бул аябагандай жеңилдетилген түрдө
жумушка берилүүчү виза деп карасак болот. Жана ошондой эле Американын грин картасына окшош деп айтсам дагы жаңылышпайм. Мындай визаны Европа уюмуна кирбеген мамлекеттердин жогорку билими бар жарандары ала алышат. Бул визаны алыш үчүн силер Кыргызстандан алган дипломуңарды Германиядагы Zentralstelle für ausländisches Bildungswesen деген кеңсеси аркылуу таанышышыңар керек. Ал үчүн силер биринчиден өзүңөрдүн окуп бүткөн окуу жайыңарды жана кесибиңерди Анабин деген портал аркылуу карап чыгышыңар керек. Порталда Кыргызстандагы аккредитациядан өткөн жогорку окуу жайлардын жана адистиңердин тизмеси бар. Эгерде силердин окуу жайыңар Анабин порталына H+ белгисин алган болсо, ал эми адистиңерде төпкөлүү белгиси болсо, анда ушул визаны алууга аракет кылсаңар болот. Азыркы учурда мен дагы өзүмдүн Кыргызстандан алган дипломумду таанытуу үчүн Zentralstelle für ausländisches Bildungswesenге арызымды таштагам. Эгерде бул маселе жакшы жагына чечилсе, буюрса бул тема тууралуу дагы толук видео тартып жүктөйм. Ошол жактан дагы кененирээк маалымат ала аласыңар. Ал эми 5-чи жолу бул студенттерге арналган Ferian Job программасы. Эгерде силер Кыргызстанда кайсы бир жогорку окуу жайында окусаңар, жана ошондой эле жайкы каникул убагында чет өлкөгө чыкканга мүмкүнчүлүгүңөр жок болсо, силер үчүн эң мыкты тандоо бул Ferian Job. Программага ылайык студенттер жайкы каникул учурунда 2 же 3 айга жумушка алынат. Көбүнчө соода сатык, кызмат көрсөтүү жана айыл чарба тармагындагы жумуштар берилет. Айлык акысы болжол менен саатына 10 евродон 14 еврога чейин эсептелет. Программанын негизги шарттарынын бири катышуучу акыркы курстун студенти болбошу тийиш жана ошондой эле тил билүү деңгээли A2ден жогору болуш керек. 2 ай ичинде Шенген визасы менен Германияны гана эмес, бүтүндөй Европаны кыдырууга мүмкүнчүлүк болот. Достор, ушун менен видео аягына чыкты. Силерге жакты деп ойлойм. Чындыгында Германияга келүүнүн мындан да көптөгөн жолдору бар. Бул жолдор мен билген жолдору болду. Силердин дагы Германияга келем деген кыялыңар ишке ашып, Германияга бул жылы аман эсен келип алгыла. Жана суроолоруңар болсо ылдый жакка комментарийге жазып койгула. Мен колуман келишинче жооп берип турганга аракет кылам. Каналыма катталган электер ушу каналга катталып, видеолорумду көрүп, лайктарды басып койсоңуздар аябагандай кубанычтуу болом. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калгыла.